Орустарда эки көйгөй бар. Алар жолдор жана көкмейлерде айтылган сөз учурда Кыргызстанда да актуалдуу болуп калды. Көкмейлерге эми айла жок, алардан арыла албайбыз деңизчи. Бирок жолдорду жакшынакай кылып салса болот го. Деги эле өлкөбүздө ушул жолдордон жарыбадык. Жаздын күнү чылага аралаш жол ремонттогон жолчуларыбыз интернетке тарап. Уят иш болсо деле министр Жамшытбек Калилов баш болуп бардык жетекчилер ордунан козголгон жок. Башка бир уят сыйыттуу бирөө болгондо ушул кылганым уят деп кол шилтеп кызматын таштап кетет эле. Жок, бизде мыйзам жол бербейт экен. Эптеп аларга эскертүү гана бердик деп кутулушту. Анысы аз келгенсип Жамшыт мырза кол алдындагыларга ишемби, жекшемби күндөрү ишке чыккыла деп кыйнайт экен. Өзү жумасына канча күн иштейт болду экен. Болбосо жол салуудагы тендердин отметкасын алып коюп эле олтурабы. Эгер андай болсо жолдон жеген Калиловко жагып эле жатса керек. Ал сөлкө байларга билгизбей байып колумда пионер лагерден башка байлыгым жок деп байкуш боло калганына жан болсун. Жол оңдосоңуз да жок дегенде үй бүлөлүк бизнести катырат экен деп калалы. Эгер ошончо чынчыл жаппак болбосоңуз буга чейин чыр болгон балыкчы корумду жолу боюнча бир жыйынтык чыгарууга аракет кылдыңызбы же Бишкек Карабалта жолу эмнегиче эмне ишке ашпай турат? Айта берсе арман көп дегендей эле да. Өлкөбүздө кары картаңдар үчүн пенсиянын көлөмү октябрь айынан тарта көтөрүлөрү белгилүү болду. Албетте бул жакшы көрүнүш. Азырынча коомчулуктун кеңири катмарына мындай саамалыктар боюнча толук маалыматтар жете элек. Азыркы бийликтин мындай ийгиликтерин адатта ким болбосун тийиштүү жетекчи элге өз убагында туура так жеткириши милдеттүү эмеспи? Дал ошол иштердин күнгөй тескейин билүү үчүн соцфонд жетекчилигине соолдорубузду жолдойлу десек, тийиштүү кызматты бизден оолактап жаткан эмнеси? Же буларга сөзсүз эле гезит аркылуу кайрылышыбыз керекпи? Азырынча ушундай анонс кыла туралы. Калган кепти кезеги келгенде социалдык фонддун төрагасы Теңизбек Абжапаровдун өзүнө айтаарбыз. Атамекен фракциясынан Сайдулла Нышанов, Садык Шерниаз, Бахадыр Сулейманов, Эмиль Токтошев, Айсулу Мамашева, Абдимухтар Маматов өңдү депутаттар соңку убакта камакта жаткан лидери. Өмүрбек Текебаевди колдошпой бийликке ыктап кетишкени жалганбы? Дал ушуларды партиялык тизменин алдыңкы орундарына киргизип, эл өкүлү катары мандат алышына Өмүрбек Текебаев шарт түзгөнү. Бирок мезгилдин агымы менен чоң катачылык кетиргени бүгүн байкалууда. Ал эми Сайдулла Нышанов, Садык Шерниаз, Сулейманов, Токтошев, Мамашева, Мухтаров өңдүү 6 депутат чыныгы оппозициялык кадамдарын жасай алышпай, бийлик тарапка ооп кетишкени кандай? Ошондо булар саткынчы болуп калыштыбы? Жамандык башка түшкөндө лидеринин башын аттап кетишкен немелер эртең дагы кимиси болбосун, көнгөн адаттары менен ойноп кетишери белгилүү болуп калды го. Уялбаган кыз уялгандын бетин тырмайт деген учкул кеп бекерден айтылбаган экен да. Оо 2010 жылы жаңы конституцияны кабыл алган атабыз деп референдум өткөрө салышы эле анын жыйынтыгы менен Роза Отунбаева өткөл мезгилдин президенти болуп чыга келгенде элибиз таң калып эле калган болчу. Биз качан президентти шайлайбыз деп добуш бердик эле деген суроону бирине бири берип жооп таба албай коюшкан көрсө чын эле убактылуу өкмөт мүчөлөрүнүн көпчүлүгү Отунбаеваны эч кандай шайлоо өткөрбөй туруп эле жок дегенде референдум өткөргөндүгү бюллетендин бир бурчуна анын аты жөнүн жазып койбостон эле президент кылып салышыптыр. Ошентип 1,5 жылдай өзүн президент сезип жүрдү Отунбаева. Бирок ошол бар болгону 1,5 жыл ичинде эле ал өзүнүн финансылык абалын бир топ чыңдап алганга үлгүргөнүн билип калдык. Андан сырткары мегакомдон чыгарылып кеткен 6 миллион долларга аралашканы тууралуу да кептин аягы али үзүлө элек. Коррупцияга каршы айыгышкан күрөш Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевди темир тор артына алып келип камап, үстүнөн кылмыш иши козголгондо Роза Отунбаева биринчилерден болуп жетип келип анын таламын талашып, сотторго, прокурорлорго силер биз революция жасабасак, бул кызматтарда отурбай телеңер деп коркутуп басым жасап алды. Кийин байкасак өзүнүн да мегаком чырына катыштыгы бардыгынан чоочулаган тура. Ата-энелер балдарын кийинтип окуу куралдарын алып берип эми эс алдык десе китеп көйгөйү башталат. Шаар ичиндеги мектептерде ар бир окуучуга 3-4 китеп жетишсиз болуп, баягы эле ата-эненин чөнтөгүнө оорчулук жаралууда. Ушундай эле көйгөй алыскы аймактарда курч экени ата-энелер айтып бүтө албай жаткан кез. Эки окуучуга бирден китеп берилди, китептер эскирип тытылып кеткен. Окуу жылы аяктаганга чейин эки окуучу бир китепти кантип пайдаланат? Жетпеген китептерин сатып алып бергенге бардык эле ата-энеде каражат жетиштүү эмес. Буга ким көзөмөл кылат деп Кара Суу районунун тургундары массалык маалымат каражаттарына кабарлашкан. Мен укмуштай бышыкмын, эч качан сынбайм дегендей түр жараткысы келген Өмүрбек Текебаевди акылынан айнып сабыры түгөнүп бараткан белинде.
Ал буга чейин Мегаком компаниясынын Россиялык ишкерге алып берем деген убада менен. 1 миллион доллар пара алган оюнча соттолгон эле. Анын адвокаттарынын апелляциялык арызынын негизинде эми бул коррупциялык иш Бишкек шаардык сотунда каралууда. Ошентип 7 сентябрда болгон сот отурумунда мамлекеттик айыптоочу Манапбаев Текебаевдин айдоочусу Алмаз Мамыр уулуна кайрылып, сиз 13 майда Текебаевди супарага алып барганыңызды эстейсизби деген суроону узатты. Анан эмне болду дебейсизби? Айдоочусу жооп бергенге чейин эле темир тордун артында отурган Текебаев: «Эй Айбан, былжырава, сени соттош керек, айбансың» деп ажыаан катынча кыйкырып жиберсе болобу? Мындайды Текебаевди колдоп келген залдагы адамдар күтүшпөсө керек. Өтө оңтойсуз абалда калышты. Биринчиден Текебаев мунусу менен өзүнүн маданий деңгээли кандай экенин көрсөттү. Экинчиден ал айдоочумду чындыкты айтып жибербесинде андан оозунуп кыйкырып алды. Үчүнчүдөн ал мамлекеттик айыптоочунун арнамысына шек келтирди. Эми бул боюнча да өзүнчө мыйзам алдында жооп бериши керек болот. Төртүнчүдөн баш ката мекенчинин адам жасабай турган айбанча иштерди шымдын куру менен жасай турганын видео тасмадан көргөнбүз. Андыктан өз айбан болсо эле башкаларды да өзүнө тең туш кыла бергени жакшы эмес ко. Жатак абакта жазасын өтөп жаткан Нурлан Мотуев качып кетти деп шектелип жатат. Мындай маалыматты Кипрос агенттигине 6 сентябрда жатак абактын басма сөз кызматы билдирди. Мотуев Facebook-тагы баракчасына Тимур Анаркуловду жеңгени тууралуу жарыялаган. Ал: «Ура, мен Тимур Анаркуловду жеңдим, анын ар кайсы кызматтары текшерип жатат. Мени болсо башка жатак абакка которушту» деп жазган. Ал эми Жамптын басма сөз кызматы Мотуев расмий түрдө эч жака которулбаганын жана кармалбаганын билдирди. Ал абакка 72 сааттын ичинде келиши керек эле, бирок ал келе элек. Мындай учурда качып кетти деп эсептелет. Учурда документтер тергөөгө берилди. Тергөөдөн кийин чара кабыл алуу үчүн сотко жөнөтүлөт деп айтылат билдирүүдө. Мотуев номер 32 жатак абакка 7 жылга эркин ажыратылган болчу. Майрамдарга байланыштуу 31 августтан 4 сентябрга чейинки эс алуу күндөрүндө Жамктын мекемелери күчөтүлгөн тартипте көзөмөлгө алынды. Буга байланыштуу бардык айыпталуучулардан ошол жакта болууну суранганбыз. Бирок Мотуев болгон жок деп айтылат мамлекеттик органдын билдирүүсүндө. Мыйзам боюнча айыпталуучу 72 сааттын ичинде жатак абактын мекемелерине барбаса качып кетти деп эсептелет. Мындай учурда сот тарабынан айыпталуучуга дагы 3 жылдык мөөнөт кошулушу мүмкүн. Жаңы окуу жылында 10 күн катарынан жаандан көп мектептен калган окуучулар билим берүү органдары тарабынан мектепке барбаган балдардын катарында каттоо калынат. Бул тууралуу билим берүү министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, бул тизмелер ай сайын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жана социалдык кызматкерлерине балдарды кайра билим берүү системасына кайтаруу максатында өткөрүлүп берилет. Балдарды системалык каттоого алуу, социалдык кызматтар менен иштөө, үзгүлтүксүз мектепке барууну камсыз кылуу жана балдардын билиминин сапатын жакшыртууга багытталган. Кыргызстанда 2017 жылга чейин мектепке барбаган балдарды каттоо үчүн бирдиктүү системалык түрдө практика болгон эмес. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча Кыргызстанда 2009 жылы 29 миңден ашуун мектеп жашындагы балдар мектепке барбай жүргөн. Ал эми ЮНИСЕФтин билдирүүсүнө ылайык 66 миңден ашуун бала 2009 жылы мектепке барбай калган. Дүйнө жүзүндө 2017 жылы мектеп жашындагы балдардын 11,5% же болбосо 123 миллионду түзгөн. Ал эми 6-15 жаштагы балдардын арасында мектепке барбагандардын саны акыркы 10 жыл ичинде төмөндөгөн эмес.